Бир эки жолу бияка көчүп түшөт, кайтып ордуна коюп коесуңар. Дагы көчөт, кайтып ордуна коюп коесуңар. Болбойт да, бул уят эми, мына шаардын центри болсо. Полный набережный сыяктуу кылып, эл келип, мондай өтүп, суунун бою менен, тротуар менен перилага жөлөнүп, суу менен сүйлөшүп. 6 адам иштейт. 50гө 50 кылып. Так, эме сүйлөшкүлөчү, оңдоп коелу, макулбу? И могулардын баарын алып туруп, современный, сонун сонун бактарды тигип коюш керек. Мындай эме акация бар го, заказ кылып коелу. Тазалап коюш керек охранный зона, макул? Иә. 10 метр охранный зонасында тазалайбыз. Ооба. Все, давайте иштегиле, балдар, иштегиле, уят бул. Порядок наводить этишибиз керек да, могул жердичи. Ушул жер курулганына 70 жыл болду. 70 жылдан бери эч кандай өзгөрүү болгон жок. Эми азыр могу теплотрассада могулар, э? Иә. Так, могу теплотрасса, могу суу, э? Ушулар, иә. Газ, э? Могу теплотрассаны мына жолдун ортосу менен алып кетип, так, мына газды дагы кандай кылабыз? Мына тротуар менен алып кетебизби? Алып кетип туруп, ушунун баардыгы монучу эметиш керек да. Порядок кылышыбыз керек. Набережный сыяктуу кылып, ким архитектор набережный сыяктуу кылып туруп, могу бүт могу бактарды алып туруп, могу до конца могу подпорный стена менен бир аз көтөрүп, монучу жана тротуар кылып коюш керек да, перила кылыпчы. Полный набережный сыяктуу кылып, эл келип, мондай өтүп, суунун бою менен, тротуар менен перилага жөлөнүп, суу менен сүйлөшүп, анан азыр нар жагында көрөбүз, мындай өткөн жерлери бар, өтмөктөрчү. Ошону бир аз кеңейтип туруп, скамейка коюп, мындай сүйлөшүп отурган турган кылып, зона отдыха сыяктуу кылыпчы. Көрдүңөрбү, мына? Мына карачы, мына. Мына кандай экенин, тетияка чейин кара, сонун мына. Мына. Мына эки бети набережный болуп кетиш керек да. Эме, Рысбек. Милан Казбаевич, көрдүңүзбү? Мына бактарды ушу проектин даярдайлыкчы. Макулбу? Бир сыйра жеринен келип, мына теплотрассаны алабыз и эметип. Керек болсо, кичине жолду кеңейтсек деле болот. Эми карайсыңар. Бул жерде эки вариант, балдар. Биринчи вариант — набережный кылып, для пешеходов кылыш керек. Экинчи вариант — жолду кеңейтип коюш керек. Жол тар да. Могу жол постоянно пробка, тетиги налоговый постоянно пробка. Ушу эки вариантты иштейлик, макулбу? Биринчиси — набережный кылып, эл дем ала турган кылайлык, кылалы. Экинчи варианты — жолду кеңейтип, расширение. Макулбу? Ушу эки вариантты эметели. Мына, жигиттер, кара, могул жер совсем бардак да, мына карачы. Могул жер ушу тетиги менен экөө бирдей курулган да, 70 жыл болду. Эч неме өзгөргөн жок. Ушу биздин бала кезде ушундай болчу, эч неме өзгөргөн жок. Так, ушуну, Милан Казбаевич, сиз архитектор. Так, могу арчалар баары эскирип бүттү. Арчалардын баарын алып, башка современный бактар дегебиз. Анан могулардын баарын алып, могу блоктор коюлган да. Блоктордун баарын алып туруп, бул жака эме кылыш керек. Подпорный стена куюп, до конца. До конца, до Шамшиева. Ооба. Шамшиевке чейин подпорка куюп туруп, мен полностью мрамор таш менен каптап коюш керек. Шикарный болот. И могулардын баарын алып туруп, современный, сонун сонун бактарды тигип коюш керек. Мындай эме акация бар го, заказ кылып коелу. Ошо акацияны эгип коюш керек. Линияга да тийбейт. Линияда тийбейт. Необычно красивый болот. Аябай кооз болот. Мына карасаң, мусор да, мына кара, эч мына. Мына. Мону мен билгенден бир 80 85 жылдан бери. Андан да дальше курулган. Могу карасаң, мына. Могу кара. Эч бир мындай вид жок да, балдар, вид жок да. Эң жанагындай главный көчөлөрдүн бири. Макулбу? Ошо полностью ушуну бир подрядчик таап, эме, ооба, УКС аркылуу. Могулардын баарын алып туруп, могу көчөттөрдү алып, тегиз кылып, подпорный стенаны эмени кылыштын кереги жок. Где-то 30 жетет. 30 жетет, э, Рысбек? Жетет, себебигинде. 30 и эметип туруп, армировать этип коюш керек. Ооба, бул чтобы эме көчүп кетпегендей кылыпчы. Токой болуп кеткен да просто. Муну нар жак бети вообще токой. Я лоток жакшы, лотогу жакшы, эч кимге кереги жок да. Ушуну биз кылбасак, эч ким кылбайт мунучу, биз жасашыбыз керек. Ооба, жок, зачем мунун кереги жок да булардынчы. Могу кара, мына могу кара, ушу көчү түшүп калыптыр, мына, көрдүңбү? Эртең уже дагы 1-2 жылда бияка көчөт, 1-2 жылда бияка көчүп түшөт, кайтып ордуна коюп коесуңар. Дагы көчөт, кайтып ордуна коюп коесуңар. Болбойт да, бул уят эми, мына шаардын центри болсо. Подпорка куюп чыгыпчы, гранит бар го, граниттен беребиз, вообще шикарный болуп калат. Мына кара, кара, могу бүт эски, могу кара, кулайын деп калыптыр. Могу скамейканы карасаң. Баягы жашоочулар коюп алыптыр, алып калыш керек. Ооба, музейге коюп коебуз я, музей. Так, могуну дагы аласыңар, могуну алып башка жака коесуңар, нары жака, түшүндүңбү? Ооба, нары алды жагына коесуңар, аласыңар буну полностью. Кара, наркы каналдын бою эч каралбайт, кара, ошол бойдон жатат каналдын боючу. Ошону бирдеме кылыш керек, либо жолду расширение кылыш керек, либо набережный кылыш керек да. Эми укмуш кооз чыгат. Адамдар сейилет. Адамдар сейил бак сыяктуу кылып койсо болот. Кара, нары жак бардак, кара, трубалар коркоюп коркоюп чыгып турат. Мына кара, мону эме, Мирлан Казбаевич, мына кара. Да, бери. Я. Бери тээп экен да. Карасаң, монун баардыгын, муну бир аз эмеге чейинчи, мынабу тротуардан чейин бир 5-7 көтөрүп коюш керек, 5-7 көтөрүп коюш керек. Мындай жанагы горшок сыяктуу болуп турат да, монтипчи вид дагы болот. Монун акыбалын кара, мына, Мирлан Казбаевич, карасаң, мына 1-2 жылда да кулайт, кулайт, а кайтып ордуна коюп коесуңар. Жок, болбойт мындай. Сонун кылып, тетияктан баштап сонун кылып могу турбайбы? Канча разницасы бар, 30бу? Ошо тротуардан где-то бир 5-7 көтөрүп коюш керек, 5-7 көтөрүп, мындай бийигирээк, коозураак көрүнөт мондайчы. Мына кара, могулардын баарын алабыз, булар дагы бир жака иштетебиз. Мына могулардын баарын аласыңар, сондай калмачы. Могу арчалардычы, могуларды эле алышыбыз керек баардыгынчы, сондай калмакчы. Алып туруп жаңы эме эгебиз, акация эгебиз, макулбу? Бул эми болбой эле калды, эскирип калды я. Жок, старомодный да буларчы, мындай вид жок. Могулардын баарын, фасадтарын оңдойбуз буюрса. Олардын баардыгын караш керек да. Мына бүт мына карап чыгыш керек, могунучу мыйзамдуулугун карап чыккыла бир сыйра. А тетип жол чыгып кеткен, көрдүңбү? Эме, Азамат Каныбекович, көрдүңбү? Эми азыр тетиги домго теңей турган болсоң, могу чыгып кетишет. Ооба, могулардын баарын оңдош керекпиз. Кара, могу жеке менчик да булар, а я? Ооба, жеке менчик. Эскирип жетти булар. Булар кантип оңдосо болот эми я? 6 адам иштейт, 50гө 50 кылып. Так, эме, сүйлөшкүлөчү, оңдоп коелу, макулбу? Я, уят эми, шаардын центринде монтип турбасын. Кара, могулардын да кашаларына бир сыйра оңдоп коюш керек. Азыр бизде үч көчө бар да, сонун калмады үч көчө. Так, Курманжан Датка, автовокзалдан Сүйүнбаевага чейин. Так, Алымбек Датка, Наваиден Вахаповага чейин, Масалиева, ушул көчө и Разакованы карашыбыз керек да. Ушу үч көчө я. Ооба, булардын баарын көчүрүп, сондай кылмак. Жанагы Кара Сууда көчүрдү, көрдүңбү? Азыр 400 алып атабыз биз чуларчы. Я. Жогору жака жанагы тангиге алып атабыз. Ошол айтат, Ысык-Көлдөн эки бригада келди дейт. Көрсөтүп берди, түбүн ручной каздык дейт. Ошону сүйлөшпөйсүңөр дейт да. Ошону алып сүйлөшүп койгон. Сүйлөшкүлө да, ошону бир эмеге эгиш керек да бунучу жа. Чет көчөлөргө. Чет көчөлөргө, айылгы жаккачы. Могулар полный токой эме. Кара, тиги трубалардын баардыгын жердин астына катышыбыз керек. Жердин астына. Отопление да, газ экөөнү тең. Эме билет, жанагы Фидель айткан, былтырчы Фидельге. Мына могу жерде айтып атам да менчи, Азамат Каныбекович, Милан Казбаевич, мен могу жерде айтып атам, өткөндө айткан болчумун. Так, могу эме, ТЭЦтин трубалары, жылуулук туурабы? Так, мунун баардыгын теги жолдун ортосу менен алып кетиш керек, жолдун ортосу менен алып кетиш керек. Мына газ да, газды дагы либо мындагы жолдун ортосу менен алып кетиш керек, либо билбейм, карап көргүлө. Так, мореки ошондо бизге почти могу жактан канча жол расширение болот? Я мен ойлоп атам, биякта эки вариант айтып атам мен. Ким, Азамат Канович, эки вариант. Биринчи вариант: могу трубалардын баарын жолдун астына катып, могу жерди, могу жагын эки четин тияк жасап атыкпы, перила кылып, эки четин перила кылып туруп, могу жерде набережный кылайлы. Бул биринчи варианты. Экинчи варианты: жолду расширение кылайлы. Кандай дейсиңер? Ошонун бир эки сунуш бергиле. Саидовдагыдай деп атасызбы? Ооба. Вариант, экинчи вариант сквер кылып, набережный. Да, эки вариант бар. Кайсынысы эме болсо, муну жасаш керек. Бул жата берет, бул бардак болупчу. Скоростной трассада сразу эле расширение кылып койгон соң го. Ну, карап көргүлө, вариантын бергиле, көрөлү. Анан наркыларды да, бактарды көрдүңүзбү, полный эки бетин до конца алабыз. Так, азыр суу каяка өтөт бул? Я кайсы зданиянын? Ушул жака бурулат резко. Могу здание. Толугу менен ушул каналдын үстүндө турат. Өтөлү тезирээк. Так, могу каналдын үстүндө турабы? Ща, муну алгыла анда. Так, алалы. Так, кантип көрсөк болот? Бул заброшенный экен, э? Я. Жабылган, бул снос болосуңар дегенден кийин жабылган. Могу эмне болгон здание экен? Бул Айдар клиникасы. Я. Айдар клиникасы экинчи, үчүнчү этажы Айдар клиник, биринчи этажы банк, Оптима банк. Ай, менчик экен. Ну, менчик болсо мейли бул. Канал бунун ушундан алдында мындай өтөт. Так. Могу эмен каналдын үстүндө турат экен да, полностью. Могул жерде мебель цехтер болчу, булар бузуп. А, мына, э? Могу кафе жанагы, могу кафе да жанагы. Көргөн бирөө. Полный арыктын үстүндө болуп атат ошондо каналдын. Так. Почти канал толуп, толуп калган. Иә, канал толуп тур. Бүгүн баштап полностью алыш керек эми мунучу. Иә. Канал толуп тур. Сомбек Калманович, полностью мону кафене предписание бергиле, демонтаж кылып алынсын и тазалап коюш керек охрана зона. Макул? Иә. 10 метр охрана зонасында тазалайбыз. Ооба. Все, давайте иштегиле, балдар, иштегиле. Уяты бул. Так, ошондо могу здание экен да полностью, э? Здание ушу полностью каналдын үстүндө турат. Могу полный каналдын үстүндө. Аркы зданиябыз ушул 10 метр сакталып турат охрана каналдын. Ошого курулган экен, ошого карап курулган экен. Могу да бар экен, э? Я. Жазда баштап алабыз. Ооба. Так, мунун ичине кантип кирсек болот? Салам алейкум. Я. Кафенин үстүнө өткөн суучу. Ай. Бул 10 метрге кирет. Бул жака эметпейт, а? Сизде ход жокпу? Нар жака. Салам алейкум. Кандай, жакшыбы? Сиздики ушул эле да? Кандай, жакшыбы? Макул. Могу каналдын үстүндө турат, билесиз да? Каналдан бери мына кафе турат да, каналдын үстүндө. Ооба. Ким канча калат, ошону. Өтүшөт бүгүн балдар, короче. Не, майли, ушул каналдын үстүндө экен да. Полный алабыз бүгүнчү. Макул, бүгүн полный алып тазалагыла. Почти уже эметип эле калыптыр. Даяр эле экен, э? Я. Бошоткон, даяр эле турат, бүгүн башталыш. А, бүгүн баштап алгыла. Оны демонтаж кылып алып эметкиле. Тиги эмеге баралы, Курманжан датка, Наваиге баралы. Ооба.